بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، رب زدني علما. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. السلام عليكم, урматтуу окуучулар. Биз Мухтасарул Кудри аттуу китептен сабагыбызды улантуудабыз. Өткөн темаларыбызда Икрор китебине жеткен элек. Мына ошол токтогон сүйлөмүбүздөн, Кудайым буюрса, сабагыбызды улантабыз. Жараткан Аллахым баардыгыбызга туура түшүнүк берсин. Ар бир түшүнгөн нерсебиз менен амал кылып, аларды башкаларга жеткирүүгө Кудай Таалам күч кудурет берген болсун. Амин я раббал аламин. Бисмиллахи рахмани рахим. ومن أقر بغصب ثوب وجاء بثوب معيب فالقول قوله فيه مع يمينه. Адаттагындай сүйлөмдү сөзмө сөз которуп алып, андан кийин, Кудайым буюрса, сүйлөмдү түшүндүрүүгө аракет кылалы. Китептин жазуучусу, Аллах Таала ал кишини мээримине бөлөп, ал кишинин илиминин урматына биздин пайдалуу илимибизди Кудай Таалам арттырган болсун, минтип айтты. Демек, кимде ким бир кийимди башка бир кишинин кийимини мен тонодум, тоноп алдым деп мойнуна алып, бир маиб, башкача айтканда, кемчиликтүү кийимди алып келсе, ошол тоногон кишинин сөзүн кабыл кылынат ант берүү менен бирге дейт. Урматтуу окуучулар, бул сүйлөмдү түшүнүү үчүн сиздердин өзүңүздөрдүн араңыздардан бир эки кишинин атын атап, ушул сүйлөмдү түшүндүрүүгө аракет кылалы. Мисалыга, Айдар шейх келип минтип айтты: «Мен Жумадылдын кийимин тартып алдым эле, тонодум эле», — деди. Андан кийин ошол тоногон кийими мына ушул кийим болчу деп, бир кийимди алып келди. Ал кийимди карасак, ал кийим кемчиликтүү кийим. Ал кийимде кемчилиги бар, жыртыгы бар, бир нерсеси бар. Кийимди алып келген кезде Жумадыл кайрылып айтып атат: «Бул менин кийимим эмес, менин кийимим таза болчу, бул мындай эмес», — дейт. Айдар шейх айтып атат: «Жок, мен тоногон кийим мына ушундай кемчиликтүү эле», — дейт. Эми мына ушул жерде кимисинин сөзүн кабыл кылынат? Айдар шейхти кабыл кылабызбы, тоноочуну, же тонолгон Жумадыл шейхти сөзүнү кабыл кылабызбы? Китептин жазуучусу айтат: ушул жерде тоногон кишинин, тоноочунун сөзүн кабыл кылынат, бирок ант менен дейт. Ант беребиз. Кана, Айдар шейх, «Валлах» деп ант ичкин, «Валлах, мына ушул кийимди мен тоногонмун» деп ант ичкин, анан ант ичкин дейбиз. Эгерде Айдар шейх ант иче турган болсо, мына ушул жерде Айдар шейхтин сөзү кабыл болот да, жанагы ошол кемчиликтүү кийимди Жумадылга эмне кылат, берилет дейт. Эмне себептен мындай? Эмне себептен биз Айдар шейхтин бул сөзүнү кабыл кылабыз? Себеби тоноо тек гана таза, кемчиликсиз кийимге же кемчиликсиз буюмга тиешелүү эмес. Анткени тоноочу адам, тоногон адам тапкан нерсесин тоноп кете берет. Ал ичинде кемчилиги барбы, жокпу, колуна кирген нерсени эмне кылышы мүмкүн? Тоношу мүмкүн. Мына ошондуктан балким Айдар шейх эмне кылган ошол жерде? Чындап эле ошол кийимди эмне кылды? Тоноп кетти, кийин мойнуга алып жатат, тооба кылып, «Мен ушуна кишиден алдым эле» деп туруп келип атат да мойнуна алып. Эми Айдар шейхке ант беребиз да, Айдар шейхтин сөзүн эмне кылабыз? Кабыл кылабыз. وكذلك لو أقر بدراهم وقال هي زيوف. Ошондой эле дейт, эгерде дирхамды мойнуга алса, «Мен паланчыдан дирхамдар, бир канча дирхам бересем бар» деп мойнуга алып, алар зуюф деп айтса дагы, бул кишинин сөзүн эмне кылабыз? Кабыл кылабыз. Моюнга алган кишинин сөзү эмне кылынат? Кабыл кылынат. Тактап айтканда, жанакыдай эле мисал айтканда, эгерде Айдар шейх минтип айтса, «Мен Жумадылдан дирхам карыздармын, алар зуюф» десе. Зуюф дегенди биз мурунку сабактарда өттүк эле. Зуюф деп. Бул соодагерлер кабыл кылып, бирок байтул мал, банк кабыл, мурунку доордо ошол банк кабыл кылбай турган эне дирхам бирлиги болуп эсептелет. Мунун күмүшү аз болот, сапаты начар болот. Адамдардын ортосунда алды берди сатып алган кезде иштетилиши мүмкүн, бирок байтыл мал муну эмне кылбайт? Кабыл кылбайт эле мурунку доордо. Кыскасы, Айдар шейх ушул маселеде мен дирхам карыздармын деди. Анан сөзүн эмне деди? Улантып туруп, хия зуюфун, ал дирхамдар таза сапаттуу дирхам эмес, зуюф, жанагындай сапаты начар болгон дирхамдар деди. Айдар шейхке ант берилип туруп, мына ушул Айдар шейхтин сөзү эмне кылынат? Кабыл кылынат. Бул сөздү, мейли, хия зуюфун деген сөздү Айдар шейх сөзүнү токтотпостон, сөзүн сүйлөмүнү үзгүлтүккө учуратпастан айтсын же мейли ажыратып туруп айтсын. Бир аз токтоп, андан кийин хия зуюфун деген сөздү айткан болсун. Айырмасы жок, Айдар шейхтин сөзү эмне кылынат экен? Кабыл кылынат дейт. Ва ин қала лаху алайя хамсатун фи хамсатин юриду бихи дарба вал хисаба лазимаху хамсатун вахидатун. Китептин жазуучусу, Аллах Таала кишини мээримине бөлөсүн, минтип айтат. Эгерде бир киши минтип айтса дейт. Паланчы кишинин менден 5 дирхам көбөйтүү 5 дирхамга акчасы бар дейт. 5 5ке болгон, 5 көбөйтүү 5 болгон акчасы бар дейт. Ушул айткан сөзүнүн максаты дейт. Ушул фи деген сөзүнүн максат көбөйтүү болсо, 5ти 5ке көбөйтүү болсо, анда 5 дирхам гана ал кишинин мойнуга берүү эмне болот дейт? Милдет болот дейт. Урматтуу окуучулар, ушул маселеде, ушул сүйлөмдө Абу Ханифа рахматулла алейхи менен анын шакирттеринен болгон Хасан бин Зияд, Зуфар рахматулла алейхилердин көз карашында неме, көз караштары эки башка болот. Кайчы пикирделер булар. Абу Ханифа рахматулла алейхинин көз карашы боюнча, китепте келгендей, эгерде ушундай араб тилинде хамсатун фи хамсатин деп айтып, максаты көбөйтүү болсо, 5 дирхам гана милдет болот дейт. 5 дирхам гана бериш керек дейт. Себеби көбөйтүү жанагы малды, сумманы эмне кылбайт? Көбөйтпөйт дейт. Тескерисинче, ошол 5тин ичинде 5ти де 25 бөлүккө бөлөт дейт. Эми сиз 100 сомдук нерсени 101 сомдук кылсаңыз да эле ошол 100 сом, ошону бир бүтүн 100 сомдук койсоңуз да эле ошол 100 сом дейт. Айырмасы жок, көбөйтүү мына ушул дейт Абу Ханифа рахматулла алейхи. Бирок Абу Ханифанын шакирттери Хасан бин Зияд менен Имам Зуфар рахматулла алейхилердин көз карашы боюнча, салтта фи хамсатун фи хамсатин, салтта көбөйтүү максат боло турган болсо, мына ушул салттагы маани алынат дейт. Тактап айтканда эмне болот? 25 дирхам милдет болот дейт. Бир канча маселелер бар. Бир канча маселелер бар. Аны аалымдарыбыз китептеринде баяндашкан. Кандай маселелер? Имам Зуфардын сөзүнө фатва берилген маселелер. Мына ушул маселеде дагы салтка байланыштуу, үрп адатка байланыштуу бул маселеде дагы мына ушул Имам Зуфардын сөзүнө фатва берилген. Мына ошондуктан бул жерде хамсатун фи хамсатин дей турган болсо, 25 дирхам жанагы кишинин мойнуга эмне болот? Милдет болот берүү дейт. Ва ин қала арадту хамсатан фи маа хамсатин лазимаху ашаратун. Ал эми эгерде ушул хамсатун лаху алайя хамсатун фи хамсатин деген сөздү айтып, бирок максаты фи эмес, маа, кошуу, плюс боло турган болсо, анда 10 дирхам милдет болот дейт. 10 дирхам эмне болот? Милдет болот дейт. Себеби фи мүчөсү кээде маа деген мааниде эмне болот? Плюс деген мааниде эмне колдонулат. Ошол сөзүнүн ыктымалы бар болгондуктан, ушул фи деген сөздү, маа деген сөздүн ыктымалы бары болгондуктан, ал кишинин сөзүнү биз бул маселеде эмне кылынат экен? Кабыл кылынат. Андыктан эгер ошондой ниет кылса, ошол максаты фи деп туруп, максаты маа, плюс деген мааниде болсо, анда 10 дирхам эмне болот дейбиз? Милдет болот дейбиз. وإذا قال له علي من درهم إلى 10 لزمه 9 عند أبي حنيفة، يلزمه الابتداء وما بعده ويسقط الغاية، وقال يلزمه العشرة كلها. Эгерде бир киши кайрылып минтип айтты. Мен паланчыга бир дирхамдан 10 дирхамга чейин бересем бар деди. Мен паланчыдан 1 дирхамдан 10 дирхамга чейин карыздармын деди. Мына ушул маселеде Абу Ханифа рахматулла алейхи менен анын шакирттеринин ортосунда кайчы пикир бар. Абу Ханифа рахматулла алейхинин көз карашы боюнча 9 дирхам милдет болот. Анткени Абу Ханифа айтат, ушул маселеде иптида, айткан сөзүнүн башы менен не болот, андан кийинки сөздөр милдет болот, гоят түшүп калат. Гоят дегенден максат иладан кийинки сөз. Иладан кийинки сөз эмне? 10 деген сөз. 10 түшөт дейт. 1ден 9га чейинки милдет болот, значит, 9 дирхам милдет болот. 10 деген сөз не болот? Түшүп калат дейт. Ал эми эки имамдын көз карашы боюнча, Абу Ханифанын шакирттеринин көз карашы боюнча 10 дирхам толук эмне болот? Милдет болот дейт. Бул үч имамдын дагы пикири. Ким? Имам Шафии, имам Малик, имам Ахмад Хамбалдардын дагы пикири дал мына ушундай. Ушул айткан сөздө канча милдет болот? 10 дирхам милдет болот деп. Ошол эле Абу Ханифанын шакирттеринен имам Зуфар рахматулла алейхинин көз карашы боюнча ушул маселеде 8 дирхам милдет болот дейт. Имам Зуфардын көз карашы боюнча эмне болот экен? 8 дирхам милдет болот. Имам Зуфардын көз карашы боюнча ибтидаул гоят менен интихаул гоят экөө тең кирбейт. Башталышы 1 менен башталып, 1 кирбейт. Акыры эмне болду? 10 менен бүттү, 10 дагы кирбейт. Ортодогу 8 милдет болот деген сөздү айтышат. Мына ушинтип аалымдарыбыздын ортосунда, кыскасы, бул маселеде эмне бар экен? Талаш бар. Ва ин қала лаху алайя алфу дирхамин мин самани абдин иштарайтуху минху ва лам акбидху. Мен паланчыдан 1000 дирхам карыздармын. Анткени ал кишиден мен бир кулду сатып алуунун келишимин түзгөнмүн, сатып алдым деген колду бергенбиз, бирок кулду колума ала элекмин деп айтса. Эми ушул маселеде кандай болот? Караңыздар. Айдар шейх турду да айтты: мен Жумадылдан бир кулду сатып алуу келишимин түздүк. Саттык, сатып алдык деген сөз болду, бирок кулду ала элекмин колума. Мына ошол себептен мен кулду сатып алуу максаты, сатып алам дегендик, сатып алдым деген келишим түзгөндүктөн мен Жумадылга 1000 сом бересемин деди. Эми ушул сүрөттө караңыздар. Сүйлөмдүн башкы тарабы лаху алайя алфу дирхамин деген сөз Айдар шейхтин мойнуна дароо 1000 дирхамды икрор болгондуктан милдет кылды. Бирок сөзүнүн уландысы мин самани абдин иштарайтуху минх. Жанагы кулду мен сатып алган кулдун акчасынан карыздармын, мен кул сатып алганмын, ошол акчанын себебинен мен карыздармын деген сөзү кайра сөздү эмне кылды? Өзгөрттү. Эми ушул жерде өкүм кандай болот? Кандай чечим чыгарабыз? Айдар шейхке жанагы 1000 сомду берүү милдет болобу, болбойбу? Мына ушул жерде маселе. Аны сүйлөмдүн уландысы чечмелейт. Караңыздар. Фа ин закара абдан би айнихи қила лил муқарри лах ин ши'та фасаллимил абда ва хузил алфа ва илла фала шай'a лака алейх. Эгерде белгилүү бир дайын бир кулду атаса, мына ушул кулду сатып алган элем, ушул Асанды же мына ушул Үсөндү же мына ушул кимди дейли, Зайтты же Бакырды сатып алган десе, анда белгилүү бир кулду аталдыбы, анда мунун айткан сөзү эмне болот? Жанагы баяны тагйир болот, өзгөртүү болуп эсептелет. Мына ошондуктан дароо жанагы Айдар шейхтин мойнуна жана акча милдет болбойт. Тескерисинче, кимди айтабыз? Жанагы Жумадылды айтабыз: эгер кааласаң, эми бул кулду Айдар шейхке бергин, анан айткан 1000 сомуңду алыңыз. Ал эми эгерде бербей турган болсоң, Айдар шейхтин мойнуга эчтеке сизге бересеси жок, сизди андан аласаңыз жок деп айтылат. Мына ушул не болду? Сүйлөмдүн уландысы мин самани абдин иштарайтуху минху ва лам акбидху деген сөз башындагы мен карыздармын деген сөздү эмне кылды? Өзгөрттү. Муну баяны тагйир деп коет, өзгөртүү баяны деп коет. Ва ин қала лаху алайя алфун мин самани абдин ва лам юаййинху лазимаху алфу фи қавли Аби Ханифата. Ал эми эгерде ушул жогорудагы сүйлөмдө минтип айтса: паланчыдан мен 1000 сом карыздармын, мына ушул бир кулду сатып алгандыктан мен 1000 сом карыздар болгонмун, бирок кулду не кылган эмесмин, кулду дайындабады, кулду колуга алган эмес жана кул белгилүү эмес, кулду дайындалган эмес, белгисиз бир кулду атап жатат. Бул сүрөттө Абу Ханифа рахматулла алейхинин көз карашы боюнча 1000 дирхам жанагы кишинин мойнуга эмне болот? Милдет болот. 1000 дирхам эмне болот экен? Мойнуна милдет болот. Жанагы мына ушул кулду сатып алгандыктан, мен аны сатып алган элем, бирок колума алган эмесмин деп белгисиз кулду айткандыктан. 1000 дирхам эмне болот? Милдет боло берет. Бул баяни тагйир болуп эмне болбойт экен? Эсептелбейт Абу Ханифанын көз карашы боюнча. Себеби бул баягы икрордон, моюнга алуудан кайра кайтуу болуп жатат. А кайра кайтуу үчүн сөзсүз түрдө эмне керек? Инкар кылуу үчүн, кайра сөздүн башкы тарабынан инкар кылуу үчүн белгилүү кулду аташ керек эле. Белгисиз кулду атагандыктан эмне болот? Сөзүдөн бул киши кайткандыгы туура эмес болуп калат. Бул Абу Ханифанын көз карашы боюнча. Ал эми эки имамдын көз карашы боюнча, тактап айтканда, имам Абу Юсуф менен имам Мухаммаддын көз карашы боюнча, эгерде сүйлөмдү үзгүлтүккө учуратпай айта турган болсо, тактап айтканда, лаху алайя алфун мин самани абдин валам акбидху деген сөздү улант үзгүлтүккө учуратпай айтса, сөзүн кабыл кылынат. Сөзү кабыл кылынат дагы, жанагы кулду бербейинче төлөө эмне болбойт? Милдет болбойт дейт. Ал эми эгерде сүйлөмдү үзгүлтүккө учуратса, лаху алайя алфу дирхамин, мен паланчыдан 1000 сом карыздармын, бересемин деп туруп, анан туруп сөзү үзгүлтүккө учуратып, мин самани абдин десе, анда сөзү кабыл болбойт дейт. Шакирттери дагы бул маселеде Абу Ханифа менен эмне болуп кетет? Пикирлеш болуп калат дейт. Валау қала алайя алфу дирхамин мин самани хамрин ау хинзирин лазимахул алфу ва лам юқбал тафсируху. Эгерде бир киши кайрылып мынтип айтса, паланчынын менде 1000 сом аласасы бар деди. Мен паланчыдан 1000 сом карыздармын, анткени мен андан арак сатып алганмын же чочко сатып алганмын деди. Мына ушул жерде 1000 сом мойнуга милдет болуп, жанагы тафсири чечмелеп атпайбы, бул арак сатып алгандыктан мен карыздар болдум же чочко сатып, ал сөзү эмне кылынбайт? Кабыл кылынбайт. Кабыл кылынбайт. Абу Ханифанын көз карашы боюнча ушул маселеде алайя алфу дирхамин, паланчыга мен 1000 сом бересемин деген сөз, бул икрор болуп эсептелет. Икрор болот. Икрордон кайтууга эмне эмес? Мүмкүн эмес. Себеби кийинки сүйлөмдө карасаңыз, мин самани хамрин ау хинзирин деген сөздү айтып, бул кайра сөзүдөн эмне кылып жатат? Кайтып жатат. Мында кайтууга эмнеси жок? Мүмкүнчүлүгү жок. Мейли бул сөздү уулап кеткен болсун же ажыратып айткан болсун, айырмасы эмне экен? Жок. Түшүндүңүздөр? Бул Абу Ханифанын пикири боюнча. Ал эми эки имамдын көз карашы боюнча кайра эле ошол жанагы жогорудагы эреже. Эгерде мин самани хамрин ау хинзирин деген сөздү алайя алфу дирхамин деген сөзгө байланыштырып, үзгүлтүккө учуратпай айта турган болсо, кабыл кылынат. Сөзүн эмне кылынат? Кабыл кылынат да, мойнуга эмне болбойт? 1000 дирхам берүү эмне болбойт? Милдет болбойт дейт. Ал эми эгерде сөздү үзгүлтүккө учуратып айта турган болсо, анда эмне болот? Сөзү кабыл болбойт. Башында айткан алайя алфу дирхамин деген сөз мойнуга эмне болуп калат? Милдет болуп калат. Ва ин қала лаху алайя алфу мин самани матаин ва хия зуюфун фақала ал-муқарри лах جياد لزمه الجياد في قول أبي حنيفة وقال أبو يوسف ومحمد إن قال موصولا صدق وإن قاله مفصولا لا يصدق. Эгерде бир киши кайрылып минтип айтты: мен паланчы кишиден бир буюм сатып алгандыктан 1000 сом карыздармын деди, 1000 дирхам карыздармын, ал дирхамдар зуюф деди. Ал дирхамдар зуюф деди. Эми ушул жерде караңыз, негизинен соода сатык базарда эмне менен болот? Негизинде соода сатык бартер болгон кезде эң жакшы, кемчиликтерден саламат болгон, кемчиликтерден таза болгон нерселер бартер болот, сатып алынат. Дирхам дагы сапаттуу болуш керек, сатылып алынган буюм дагы сапаттуу болуш керек. Ошондуктан эми караңыз, бир киши айтып атат: мен паланчыдан бир буюм сатып алдым, сатып алгандыктан ага 1000 дирхам бересем бар дейт. Анан сөзүн улантып, вахия зуюфун, ал дирхамдар таза сапаттуу дирхам эмес, алар начар сапаттуу дирхам деп жатат десе, кайра сөзүнөн кайткан болуп жатат да. Ошон үчүн бул маселеде Абу Ханифа менен Абу Ханифанын шакирттеринин ортосунда кайра кайчы пикир бар. Абу Ханифа рахматулла алейхинин көз карашы боюнча ушул маселеде караңыз, бул эмне деди? Начар сапаттуу дирхамды атады моюнга алган киши. Бирок жанагы саткан буюмду саткан адам айтып атат. Жият, мен сени менен келишим түзгөн кезде таза сапаттуу болчу, таза сапаттуу нерсе эле, дирхам менен сүйлөшкөндө десе, анда Абу Ханифанын көз карашы боюнча эмне милдет болот экен? Лазимахул жият, ошол таза сапаттуу дирхамдарды берүү милдет болот. Жана жогоруда айтканыбыздай, негизинде келишим түзгөн кезде эмне болуш керек? Ошол акча дагы таза сапаттуу болуш керек, ошол кийим дагы, сатылып атылган буюм дагы эмне, сапаттуу болуш керек, мындай кемчиликсиз болуш керек. Ал эми имам Абу Юсуф менен имам Мухаммадтын көз карашы боюнча, эгерде вахия зую мин самани матаин вахия зуюфун деген сөздү маусулан, сүйлөмдү кошуп туруп айтса, үзгүлтүккө учуратпай айтса, анда жанагы мойнуна алган кишинин сөзү кабыл кылынат да, ошол зуюф дирхам эмне болот? Милдет болот. Себеби бул баяны тагйир да, өзгөртүү баяны дедик. Өзгөртүү баяны эгерде сүйлөм үзгүлтүккө учурабаса, эмне болот? Кабыл кылынат эле. Ал эми эгерде сөздү ажыратып айта турган болсо, лаху алайя алфун мин самани матаин деп, анан туруп вахия зуюфун десе, сөзү эмне болбойт экен? Кабыл болбой калат. ومن أقر لغيره بخاتم فله الحلقة والفص. Эгерде бир киши башка бир кишинин бир шакеги менде деп туруп мойнуна алса, мен паланчыга бир шакек бересемин деп мойнуга алса, анда ошол шакектин жанагы немеси дагы, тегерек немеси дагы милдет болот, анын көзү дагы мойнуга эмне болот? Милдет болот. Себеби шакек адатта эмне менен болот? Фас, жанагы көзү менен эмне болот? Чогуу болот дайыма. Ошол себептен экөө тең эмне болот экен? Милдет болот дейт. وإن أقر له بسيف فله النصل والجفن والحمائل. Эгерде дейт, бир киши башка бир кишинин эмнесини, кылычы бар экендигин мойнуна алса, мен паланчыга кылыч бересемин десе, анда ал кылыч өзү, анын кынысы, анын илгичи, баардыгы эмне болот экен? Берүү милдет болот. Себеби адатта эмне? Адатта кылыч эмнеси менен болот? Кынысы менен жана илгичи менен чогуу болот. Ошондуктан баардыгы эмне болот? Жанагы кишинин мойнуга баардыгын берүү милдет болот дейт. وإن أقر له بحجلة فله العيدان والكسوة. Ушул сүйлөмдү которуудан алдын хажала деген сөздү түшүндүрө кетели. Хажала деген сөз бул атайын бир жанагы келинди көчүрүп келген күнү келин үчүн даярдаган бир орун. Ал эмне кылат? Жыгаш, атайын тактайларды тургузуп, жыгачтарды. Анын тегерегини жанагы эски, мурунку доорларда эски кинолорду көргөн болсоңуздар, тор менен эмне кылат? Ороп коет. Ал жерде ошол келин менен күйөөгө орун болот атайын. Мына ошону эмне деп коет? Хажала деп коет. Башка дагы пикирлер бар, мен ошол пикирлердин бирин айтып атам. Эгерде бир киши ушинтип мойнуна алды, мен паланчыдан хажала карыздармын, хажала бересемин десе, анда ошол хажаланын тактайларын, жанагы жыгачтарын дагы бериш керек. Ошого тартып, аны курчап орогон анын эмнесин дагы бериш керек? Жанагы тор, пардаларын дагы эмне, бериш керек болуп калат. Себеби хажала ушул нерселерден куралат. Тактай болот, анан эмнеси болот? Өзүнүн пардалары болот. وإن قال لحمل فلانة علي 1000 درهم. Эгерде бир киши кайрылып мынтип айтты: паланчы аялдын боюндагы балага мен 1000 сом бересемин деди. Паланчы аялдын боюндагы баладан мен 1000 сом карыздармын деди, мындай айтканда. Эми ушул сүрөттө эмне болот? Жанагы бала мындай сырткы көрүнүштү алсаң, кантип ал кишиге бала, төрөлөк баладан адам кантип карыздар болот? Кантип карыздар болот? Мындай акылга сала турган болсок, сырткы көрүнүштө ал эмне эмес? Мүмкүн эмес нерселерден. Мына ошондуктан бул сүйлөм төмөнкүчө чечимеленет. Караңыздар. Фа ин қала awsalahu fulanun aw mata abuhu fawarisahu fal iqraru sahihun. Ошол биринчи башкы сөздү айткандан кийин ошол карыздар болууга жарактуу, ошого дал келе турган себепти атай турган болсо, мүмкүн себепти атай турган болсо, жанагы моюндага алган кишиге акчаны берүү эмне болот? Милдет болот дейт. Кайсыл себеп экен? Эгерде минтип айтса дейт: мунун паланчы киши мага осуят кылды, ошол аялдын ичиндеги балага 1000 сом бергиле деп айтты де. Мен ошол себептен эмне, 1000 дирхам буга бересемин десе. Же болбосо мунун атасы өлүп, Ошол атасынан 1000 дирхам калган эле, ошол мен колумда, ошону мен бересемин деп, ушундай бир туура себепти айта турган болсо, мүмкүн себепти айта турган болсо, анда ушул моюндаганы дурус болот дагы, кийин жанагы бала төрөлгөндөн кийин ал кишиге эмне кылат? Ал кишинин мойнуга милдет болот, жанагы балага жанагы 1000 дирхамды алып барып бериш керек. Ушул жерде качан, эми караңыздар, ушундай, ушул жерде айта турган дагы маселелер бар. Моюнга алды, ошол моюнга алуу менен ал кишиге моюнга алгандыгы дурус болот моюнга алуу менен. Бирок шарт эмне? Эгерде анык, ошол бул мойнуга алган кезде жанагы бала ичинде бар экендиги анык болсо. Бул моюнга алып аткан кезде жанагы аялдын курсагында эмне болуш керек? Жанагы бала бар болуш керек же ошол баланын бар болуунун ыктымалы болуш керек. Кантип десеңиз, ошол моюнга алгандан кийин 6 айдан азыраак мөөнөттө төрөй турган болсо, а бул моюнга алган кезде чындап эле жанагы бала энесинин ичинде эмне экен? Бар болот деген, бар болгондугунун белгиси болот дейт. Ошондой болсун дейт. Бирок бул дагы качан милдет болот? Эгер бала тирүү төрөлө турган болсо, тирүү төрөлсө, ошондо бул 1000 дирхамды алып барып берет. Ал эми эгерде өлүк төрөй турган болсо, анда жанагы биринчи мисалда, осуят кылган мисалда, осуят кылуучуну алып барып беришет, осуят кылуучунун мураскорлоруна. Экинчи мисалда ошол баланын өзүнүн атасынын несине, мураскорлоруна алып барып кайра акчаны тапшырылат. Бул бир. Экинчи маселе: эгерде ушундай аялдын ичиндеги балага мен 1000 сом бересемин деген сүрөттө, эгерде эгиз төрөсө, эмне болот эми? Кокус эгиз төрөп калышы мүмкүн. Эми карайбыз дейт. Эгер эгиз төрөгөн кезде карап көрөбүз дейт. Эгерде экөө тең эркек же экөө тең кыз болсо, экөө тең уул же экөө тең эмне, кыз боло турган болсо, анда жанагы осуят кылынган нерсе эмне кылат? Ортолорго эмне кылат? Бөлүнөт. Мисалга, 90 сом калган болсо, экөөнө 45 сомдон эмне кылат? Бөлө берет дейт, экөөнө бөлүп берет. Ал эми эгерде бири уул, экинчиси кыз болсочу, анда осуятта ошондой, биринчи мисалда, аусалаху фуланун деген мисалда, жанагыдай эле кайра экөөнө 45 сомдон эмне кылат? Бөлүп берет. Ал эми жанагы атасынан мураска калган болгон мисалдачы, анда лиззакари мислу хаздил унсаяйн, жанагы 90 сомдун 60 сому уул алат, уул баласына берет, 30 сомуну кызга бере турган болот. Бул эмне дедик? Шарт эмне? Белгилүү, туура болгон себепти атаса. وإن أبهم الإقرار لم يصح عند أبي يوسف وقال محمد يصح. Ал эми эгерде мубхам айтса, белгисиз себеп атабады, бир жарактуу себеп атабады, жөн эле айтып атат: паланчы аялдын ичиндеги, курсагындагы баладанга мен 1000 сом бересемин деп туруп, паланчы мага осуят кылган эле же атасынан мага ошондой, атасынан буга мураска калган болчу, мен колумда ошол акча деген бир жарактуу бир себепти атабады, жөн эле мубхам атап койду, эчтеке дебеди. Мында эмне болот десе, бул жерде Абу Юсуф менен имам Мухаммаддын ортосунда кайчы пикир болот. Бул маселеде Абу Ханифа рахматуллахи алейхи Абу Юсуф менен биргеликте бул икрар эмне эмес дейт? Дурус эмес болот. Себеби энесинин ичиндеги баладан карыздар болуш бул эмне эмес? Мүмкүн эмес нерселерден. Ошон үчүн бул сөз бир бош эле сөз болуп калат дейт. Ал эми имам Мухаммад рахматуллахи алейхинин көз карашы боюнча моюнга алуусу дурус болот. Себеби икрар, жакшы эсиңиздерге алыңыздар, ал икрар худжатун, икрар бир далил, бир довод, бир доказательство болуп эсептелет. Андыктан аны менен амал кылуу, аны иш жүзүнө ашыруу важип болот. Аны жөн эле жокко чыгаруудан аны иштетүү эмне болот экен? Жакшыраак болот, мойнубузга милдет болот, аны иштетишибиз керек. Эгер канчалык себепти, мындай жарактуу себепти атабаса дагы, биз иш жүзүнө ашырышыбыз керек. Ошон үчүн бул маселеде имам Мухаммаддын көз карашы боюнча себепти атаган болбосо дагы, жанагы кишинин мойнуга 1000 дирхам жанагы жаш бала кийин төлөлсө берүү эмне болот экен? Милдет болуп эсептелет дейт. Бул Абу Ханифадан сырткары үч мужтахид аалымыбыз бар, мисалга, имам Малик, имам Ахмад, имам Шафий рахматулла алейхилер. Булардын көз карашы дагы дал мына ошол имам Мухаммаддын көз карашы сыяктуу болот. وإن أقر بحمل جارية أو حمل شاة لرجل صح الإقرار ولزمه. Эгерде бир киши моюнга алды بحمل جارية, мына күңнүн. Ичиндеги бала паланчыныкы десе же мына койдун козусу, ичиндеги козусу паланчыныкы десе, паланчы кишиники десе, ушул моюнга алуусу эмне болот дейт? Дурус болот дейт. Ушул моюнга алгандыгы эмне экен? Дурус болот да. Валазимаху, аны жанагы күң төлөгөндөн кийин ал кишиге алып барып бериш керек болуп калат же болбосо кой төлөгөндөн кийин жанагы козуну жанагы кишиге алып барып берүү, тапшыруу мойнуга эмне болот? Милдет болот дейт. Бул жерде эгер канча себепти баяндабаса дагы, кайсыл себеп менен бул күңдүн ичиндеги бала аныкы болуп калды же кайсыл себеп менен бул койдун ичиндеги козу паланчыныкы болуп калды, ал себептерди атаган болбосо дагы, бул жерде эмне болот экен? Моюнга алгандыгы кабыл кылынып, анын мойнуга ошону эмне кылат? Ал барып тапшыруу мойнуга эмне болот? Милдет болуп эсептелет дейт. Мына ушул жерде сабагыбызды токтотолу. Жараткан Аллах Таала ушул жердеги окуган сабактарыбызды кабыл кылсын. Кудай Таалам ушундан пайда болгон сооптордун урматына баардык өтүп кеткен момун мусулмандарды мээримине бөлөгөн болсун. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух.